Баткен облусу, Кадамжай районуна караштуу №25-Айырбас орто мектебинин 6-Б классынын окуучусу мен, Жаппашева Гүлнур. Добуш басып, азап күтүп тургула, добул басты дүңгүрөтүп ургула. Эскеребиз баатырларды биз бүгүн, эй, калайык, ордуңардан тургула. 1941-жылында Ала Тоодон аттанышты кыргынга, мекен үчүн кыйып таштап өмүрүн, 300 миңи кайтпай калды кыргызга. Бул согуш ардагери болгон таятам Мырзалиев Буркан. Ал 1920-жылы 21-майда Баткен облусунун Кадымжай районуна караштуу Марказ айылында туулган. 1942-жылы улуу ата мекендик согушка кетип, Украинаны коргоодо чоң эрдик көрсөткөн жана 1947-жылы өз үйүнө кайтып келген. Бул согуш ардагери болгон таятам Маматов Токтор. Ал 1924-жылы 20-июлда Марказ айылында туулган. 1941-жылы улуу ата мекендик согушка кетип, 1943-жылы Ленинград шаарында оор жаракат алган жана госпиталга түшкөн. 1944-жылы оор жаракаттын айынан өз үйүнө кайтып келген. Таяталарым.